Айдан. Каяка? Сен эч качан мени укпайсың, эгоистсиң. Эмне унчукпайсың, сүйлөбөйсүңбү? Дайыма ошондойсуң, мени укпайсың. Э, чоң кыз, сен кимсиң өзү? А сиз такси эмессизби? Жок, Матиз болсо эле алдым. Матизди көрсөңөр эле такси дей. Мен такси эмесмин, мен доставщикмин. Эй, сен дагы деле баштадыңбы? Эгоистсиң, мени эч качан укпайсың. Мага керек деп атамбы? Керек, алышым керек. Техника керек үйгө. Мен баары бир алам. Үйгө техникалар керек: кир машина, телевизор, кир жуучу машина, баары керек үйгө. Акча жок болсо эмне болуптур? Бул жерде рассрочка бар экен. М Плюс аркылуу 6 айга чейин беришет экен, Зеро аркылуу дагы беришет экен. Сен келбей эле кой, шаар ичи бекер доставкасы бар экен, үйгө чейин жеткирип беришет. Туура айтасыз, чоң кыз. Бул жерде такси жок, бирок техника көп. Анан шаар ичи доставка кылып беребиз. Жүрүңүз, сиз алган техникаларды эми доставка кылып берейин. Басыңыз. Келиңиз. Техноточкада эң сапаттуу болгон муздаткыч, кир жуучу машина, телевизор, газ плита, кондиционер жана телефондорду тапсаңыз болот. Техноточка сапаттуу техника гана эмес, жакшы маанайны да тартуулайт. Эгерде сиздер да үйдө жаңжал болбосун десеңиздер, анда Техноточкага келиңиздер.